Жанартан бери айтып аткан сиздер да күтүп калган чыгарсыздар. Бизге Кото студиясына конокторубуз келип калган. Ал коноктор менен сиздерди көп күттүрбөстөн тааныштырып өтөйлү. Тамашо жогорку лигасында ачылыш фестивалында эң мыкты команда алып келишкен. Ошондой эле жарым чейрек финалында биринчи орун менен кийинки турга өткөн команда Стутлайф командасы. Ошондой эле алардын устаты Канат Эрматов агайыбыз бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Манай кандай таң? Манай жакшы, Кудайга жакшы. Мына шашлык жеп, жакшы манайга келдик. Алгач эле сөздү ушул сиздердин жеңишиңиз, Бишкек шаарында болгон жеңишиңиздер тууралуу сөз кылсак, ошол 9-сезондун ачылышында мыкты команда деген наамга татыпсыздар. Ошол тууралуу канча даярдандыңыздар? Ушундай жыйынтыкты күттүңүздөр беле? 9-сезон ачылыш фестивалына барып, аягында жакшы бир оюн көрсөткөнгө аракет кылдык. Колдон келишинче тамашага даярданганыбыз бир 20 күндөй болуп калды. Ошол жакшы күчтүү даярдык менен, жаңы күч менен, жаңы дем менен барып, ошол 9-сезон ачылыш фестивалында жакшы бир ийгиликтерге жетип, эң мыкты команда деген наамга ортоктошуп алдык ошондой. Демек, анан ошондой эле кече жакында Ордол Ош жергибизде да тамаша лигасында дагы мыкты тамаша номинациясын жеңип алдыңар. Сезимдер кандай болуп атат? Сезимдер эң сонун, позитивдүү, эң жагымдуу тамашаларды ойноп, эң мыкты тамаша деген андай болду. Эң сонун, анан ошондой эле мына Стутлайф командасы деп калдык. Стутлайф деген кыргыз тилинде кандай чечмеленип калат? Стутлайф деген кыргыз тилинде чечмелениши студенттердин жашоосу деген сыяктуу чечилет. Стутлайф көбүнчө биздин тамашаларда, көбүнчө биздин команда студенттерге байланыштуу тамашаларды көбүрөөк ойнойбуз, ошондуктан ошондой Стутлайф деп ат коюп койгон. Буюрса дагы алдыдагы тамашанын ушул жарым чейрек финал болсо, жарым чейрек финал болот. Демек, даярдык кандай болуп атат? Кандай даярдап атабыз балдарды? Эми бир аксакалдын сөзү, Наполеон сөзү билбейм, баягы бир сөз бар го эле. Машыгууда канчалык тер көп төгүлсө, кармашууда ошончолук кан аз төгүлөт деген. Ошол сыяктуу эле, негизи бул команда жөнүндө айтсак, көп жылдан бери даярданды десек болот, же болбосо Кызылкаяда ойноду, Баткенде ойношту, Ош филиалында кыска форматта ойношту. Анан ошол даярдыктардын негизинде бүгүнкү ийгиликтер жыгылып жатат деп ойлойм. Кудай буйруса алдыдагы оюнга даярдык жүрүп жаткан учур, азыркы учурда мен ишенем, Кудай буйруса дагы ошо аркасындагы бир болельщиктер дейбизби, көрөрмандар дейбизби, ушуларды дагы жүзүн жер каратпай, дагы бир жакшы ийгилик менен кийинки турга өтөт деген ишенич бар. Командаңызда жалпысынан жалаң балдар экен, анан кийин кыздарды да алайын деген ой болгон эмес. Неге сиздерге кайрылышабы бизде да командага алыңыздар деп? Бизде бир кыз болгон. Кадам жайдан болот, студент кыз, анан тооло кыз. Айжамал деген кыз, Айназик деп коебуз, тооло болгон үчүн Назик деген. Кээ бирде алыс жолго Бишкекке барып калган учурда, мындай жерде кыз бала менен чогуу барып келиш бир аз ыңгайсыз болуп калат экен, же болбосо кыз бала атеңиз уруксат берип калат экен, бербей калат экен дегендей ушул жагынан кичине аксагандыктан ал кызды коюп эле бүгүнкү күндө бир 7 бала команданы түзүп, ошол балдар бүгүнкү күндө ойноп жатат. Мына мисал үчүн тамашонун бир оюнчуларын алып карай турган болсок, тамашодон кийин тамада болуп кетишсе, ал эми сиздерде тескерисинче тамадалыктан тамашого деп койсок болот да. Сиздерге эмне түрткү болду? Мисал үчүн ошол тамашого ойноңуздар кичинекейден бери кыялданчубуз эле же кандай? Канча жылдан бери ойноп келесиздер дегендей? Негизи ушул Канат акебиз айткандай, көп жылдан бери эле эмгектенебиз. Бул тамашоо менен тамашаларды изденип тауып, ошо тамашанын артынан тамадачылык өнөрдү таптык. Ушул агайлардын жөндөмү көрсөтүшүнүз менен ошондой ийгиликтерге жетип атабыз. Буюрса эми тамашага кайрадан кайтканыбыздын себеби биз дагы өзүбүздүн областын атынан жакшынакай, ошондой областта жакшынакай таланттуу жигиттер бар. Өзүбүздүн талантыбызды элге да бир катар көрсөтүп коелу деп чечтик. Демек, ошол таңерте бир кыскача бир тамаша ойноп көрбөйлү. Кайсы тамашаны? Кыз жигит жөнүндө? Студенттер кыз жигит жөнүндө. Ал эмесе, көчөдөгү кыз жигиттин маегине болсун. Ошондо кимдер кыз? Мен кыз жигит. Мен өкүлөт. Өкүлүнө болуп турат окшойм. Анда баштадык.
Оу. Колуңуз барбы? Бар. Мына колум. Оозуңуз барбы? Бар. Озун бар. Мен сизге бир табышмак айтам. Аха. Эгер ошол табышмакты тапсаңыз, мага үйлөнөсүз. Эгер таппасаңыз, үйлөнбөйсүз. Аха. Макул. Табышмак мындай болсун. Өзү сазда жашайт, бак деп секирет. Бул эмне? Бул оңой эле да. Эшек да. Эшек эмес. Баштамгасы Б. Боз эшек. Ушул сыяктуу. Эл болгондо билем. Өкүлаттагы өзгөчө жакты. Бара келе. Демек бул турмушка чыга албай турган эле баягы намек таштаса дагы түшүнбөгөнү. Жигиттин бир образы да. Аха. Негизи ушул сыяктуу тамашалар кантип жаралат? Атайын отуруп алып же бир турмуштан эле алынып, көчөдө бара жатып бир окуя эске түшүп, ошону жазып алып дегендей кантип жаралат тамашалар? Эми чындыгын айтыш керек, сөзсүз түрдө башка жактан алынат десек, бул ачык эле чындык. Башка жактан алынат дегенде эми башка жактан алып келбейсиң. Ошол бирөө турмушудан аласың, же болбосо бирөөдөн кыял жоругудан аласың, же болбосо бир жерден угуп калган бир анекдотуң болобу, ошол сыяктуу нерселерден олтуруп, менде ушундай бир идея бар, ушуну иштеп көрбөйлүбү? Мындай бөлүп ойноп көрбөйлүбү? Азыр деле сен кыз, мен жигит аткарып көрбөйлүбү? Мына сөздү кошойлу, мына сөздү кошойлу, мындай эле отурган тамаша жаралат. Көп учурда эми бул жигиттер ошол команда менен даярданганда, ушундай тамашалар даярдаган, жакшы эле даярдык кылганда, биз дагы ошого барабыз, даярдашабыз. Кээ бир кемчиликтер болсо, мына жерге мынтсеңер жакшы болот экен, мына жерге мындай эле, мына жерге мындай музыка кошойлу. Ушинтип жаралып чыгат. Негизи эми элдин өзүнүн турмуштан алган. Анан ошондой эле тамашалардын көпчүлүк пайызы кимдерден чыгат? Назирден чыгабы же Нур Султандан чыгабы? Көпчүлүк пайыздуу тамашалар биздин капитан болгондуктан, ошо Нур Султан досубуз, өзүбүздүн жигер досубуз, ошол досубуздан көп тамашалар чыгат. Баары бир ошол тамаша чыкса да ошону ортого таштап, команда менен чогуу биргеликте ошол иштеп, бул жер мындай болуш керек деген ойлор, ар кимдин ою ар кандай. Ошондой болуп. Демек Нур Султандан идея чыгат, аны сен оңдойсуң, анан Канат эке текшерип анан кетет. Канат экебиз идея бизден чыгат, анан тамашаны чогултуп, биз заводдон чыгарып Канат экеге көрсөтөбүз. Канат эке жаксап печать басып өткөрөт. Ошо кайрадан келет. Департ болуп берет, Канат эке, сиз өзүңүз айтсаңыз, буга чейин КГБ командасын ойноп келгенсиз. Негедир ушул команда азыр көрбөй калдык да? Мүмкүн сиз ушул болгон күчүңүздү Устутбаевга өткөзүп, ал команда жоюлуп кеттиби же дагы кийин чыгарайын деп жатасыздарбы? Эмнеге көрбөй калдык сиздерди сахнадан? Бизде 3-сезондон баштап ойногонбуз. Тамашада 6-сезон ачылышка чейин ойнодук. Бунун арасында биз дагы биринчи эле шекке барганда 3-сезон кышкы фестивалда эң мыкты тамашаны алганбыз. Андан кийинки 5-сезондо, юбилейлик сезондо бир кубок утуп алганбыз, эң мыкты команда. Биз 4-5-сезондо жарым финалга чейин ойноп барганбыз. Жарым финалда чындыгында бизде спонсор жок, колдоочу жок. Акча жоктугунан оюндарга катыша албай калдык. 2 жыл жарым финалга чейин чыгып, андан кийин спонсор жок болду, балдар үйлөндү дегенде, турмуш, ала куржун, оюнга түштү, аны тартыш керек, муну тартыш керек болду. Ошондой себептен бир жерде окууну бүттүк, студент болгондон кийин биз ар кайсы айылдан келгенбиз. Ошол турмуш шартка байланыш берип бара албай. Азыр эми ошол команданы жандандырасыздарбы же болбосо ушул Сутлайф сыяктуу жаш командаларды алып чыгайын деп жатасыздарбы? Биздин оюбузча ар бир нерсе өзүнүн доорунда, өзүнүн мезгилинде. Ошол мезгилде биз үчүн кызык, балким биздин доор болсо, биздин поколение менен биздин поколение доор болсо, бүгүнкү күндө булардын доору. Бүгүнкү доорунда булар ойносун. Балким эртең булар дагы кийинки муңга тапшырып берет. Демек баягы ырчылар ар дайым ырчылыгын кылат. Мисалы үчүн актерлор актерлугун кылат. Ал эми тамашачылар ыр жаатына дагы, актерлук жагынан дагы негизи бүт тарамакка кирип кете алышат да. Анан ушундай Назир мырзаң да жашынакай бир аспап менен аккордеон менен келип отурат. Ушул бир тамашачылардан бир музыкалык чыгарма болуп көрбөйлү. Эртең менен кайсыл чыгарманы аткарып беребиз аккордеон менен? Эми негизи Назирдин Мамат Султанов жөнүндө кыска макул кетсек, 15 бар. 15ке жакындары бар, өзүнүн актерлары. Анан эстрада кайт. Радиолордон келип, телевидениеден чыгып,
Бірінші ойыншатқа өте тамаша, өте тамада. Айта берсең түгөнбөй деп коюңуз. Алам, туруш эле талам. Негизи айтат го жигит кишиге жетимиш өнөр азыр кылат дейт. Үлгөнүп азыр көптөрдап ошол кичине достор арасында айтып жүргөн ырлардан силерге айтайын да. Келиңиз. Ошо эл арасына чыккан эле кайрат менен бери ырдап жүргөн жана жакшы көрөм өзүмдү дейм. Келиңиз. Кошулуп атасыз. Çapkaldım tosunlaşkanlarım Çarpılıp kaptavaslarla Çarçında sıla oymaktım sen Çadırın alttan çatkanda Çadırda uğram, çadırda uğram Çadırda uğram çatkanlarım Çarşele görüm, çarşele görüm Çarşele görüm gözüm Koydum tosunlaşkanları Kök bulup kaptamazlarla Döküldü sıla oymaktım sen Dökülü uğram çatkanda Göle göle uğram, göle göle uğram Göle göle uğram çatkanları Cakşele görüm, cakşele görüm Cakşele görüm özümdür Bozoydum bozolaşkanları Bozulup kaptavaslarla Bıldırda beni boygottun sen Bozuydum uğram çatkanda Bozuydum uğram, bozuydum uğram Bozuydum uğram çatkanları Cakşele görüm, cakşele görüm Cakşele görüm gözümdür Cakşele görüm, cakşele görüm Cakşele görüm gözümdür Баракелде. Баракелди, азаматсыз мындан. Назыр эртеп атканда ушул эмнедир булчакты карап кырдай экен булар деген эмне карап аттым? Жана келе жатып айтканда мен таппай калган Негизи булдан башка дагы аспаптар менен ойнай аласызбы же болгону? Bundan başka gitar da biraz da oynuyoruz. Ошол анан основной аккордеон, гитара көсүнө ашылдыра ойнойбуз. Оз колумузда жакшы ойнойт, просто оз колумду машина алып отпай калды. Анан Султан, сен кайсы аспапты ойнойсуң? Мен баардык эле аспапты ойнойм. Аккордеондо терс элем. Анан негизи айтып калат, элди күлдүрүү абдан кыйын депчи. Анан сиздер дагы күлдүрүп жүрүп, сиздерди күлдүрүү кандай? Бардык эле нерсени кандай Күлгүлөр келбей калган эмеспи десең, Бизде мисалы биздин күлүшүбүз көп учурда адамдар күлбөгөн нерсеге биз күлөбүз. Сен ошол мезгилде ошонун күлкүлүү жерин таап каласың. Ол көпчүлүк адам ал жерди байкабай калат. Ана ошол жерден жаңыдай бир тамаша нерселер чыгат. Анан ар бир эле нерсенин алгачкысы эсте калат дейт да. Сиздердин алгачкы эсиңиздерге калган сахнага чыкканда кандай сезимдер болгон эле, ошолор боюнча бөлүшүп кетсеңиз. Менин негизи биринчи ушундай бир тамашага же КВНге кадам койгонум 2006-жылы Баткенде болгон. Жер арасында биз барганда командада 12 студент барганбыз. Анан мыкты ойногон бир-эки жигит болгон, 3-4 курстан. Мен олорго караганда мен да жакшы ойногом. Калгандар ойноп бизге роль тийбейт эле. Анан жөнөп жатып биз ойнойлу, кызыгат экен, мен ойнойм деп. Сен жакшылап ушул ролдорду көрсөң, анан четкенде айтам деп. Барганда наргыларды бул жака жөнөтүп койлган үчөөбүз чыгып ойногонбуз. Көрсө эми ошол жагына бизди көтөрүп барыш керек экен, ал мезгилде мындай шырма жасап, ар бир номерге кийим алмастырып ушинтип ойнойт. Ошол мезгил өтө бир башкача сезим болгон. Эми чындыгында 2006-жылы 10 жыл болуптур.
азыркыдай эле шарттагы аппаратура же болбосо мына шунур эле микрофондор колунан түшүп кетип тарак болсо дагы алып сүйлөп ойногонуңа сүйүнүп жүрөр экенбиз. Ушунчалык бактылуу мезгил болгон экен ошол мезгилде. Балким ошондон баштап дагы бир кызуу пайда болобу дегендей. Сиздерчи эң алгач сахнага чыкканыңыз эсиңизде барбы? Бизде сахнага чыкканда эң алгач эсибизде бар. Анан дагы азыркыча деле ойноп келатканда бир мындай өзгөчө бир таң калыштуу нерселер өзүбүз мындай толкундануу нерселер болуп калат. Кечээ эле Бишкек шаарына барганда, Бишкек шаарына эмес, Ошко келип, тамашага Ош филиалында ойноп атып эле. Мен затравщикмин. Затравщик чыгып эле айтайын десем, эл катуу кол чаба берет. Айтайын деген нерсе унутуп калсам. Толкундануу, сүрөөнгө алып турса. Анан мени караган, бир караганда айылдагы душ эле да ошол ойногуш керек эле, ошонун темасын айтыш керек. Тифальды алып мындай кылып көрсөткөндө. Көрсөтөт. Ошондон айтып сразу эле анан. Мимика менен бат эле түшүнүп алдыңыз, Ал эми Нурсултан сен менимче роддомдо төрөлгөндө эле төрөлгөндө роддомдо эле Бизде биринчи тамаша роддомдо негизинен эле ар бир адамда болот ушундай окуялар. Бизден дагы баштан өткөн бөлүмчеси кандай толкунданып, ошо Канат акебиз айткандай, шнур менен микрофондордо. Анан мен жатып ойноп атам эле деп карасам бүт бар жок чаң болуп калыптыр ишим. Көздөй шнур жерге тийип, кайра шымга тирип чаң болуп кеткен экен мектеп. Демек ошондо сезбей оюнга берилип, Жаңы сахнага чыккан мезгилиңде бир эле нерсе жүрөгүңдө жешебет. Ушу мен көбүрөөк ойносун балдарга караганда. Ол мезгилде аткарып атасыңбы, ол образ сага жарашабы? Жарашпайбы дейт. Түшүнбөйсүң, эптеп эле элге караганда көбүрөөк чыксам. Анан барып түшүнөсүң. Значит, бул образ меники эмес, буну. Значит, ал буну. Мага караганда бул жакшы ойнойт. Анан кийин мисалы үчүн азыр бүгүнкү күндө бул команда айтканда роль талашы жок. Тамашаны айтсаң, токто мына мен экөөң ойночу, кайтып өзү бирөөгө берет. Сен ошо түшүнүп турат, өзгөгө караганда бул жакшы. Башында жана сен кандай сүйүнүп чыкканыңа эле сүйүнүп жүрөсүң. Ар кимдин образы ар кандай да ошого карап тамашалап. Ар кандай образ деп калдык. Силердин образыңар кандай? Сахнадагы образыңыз менен жашоодогу образыңыз туура келеби? Сахнадагы образ башкача болот. Себеп сахнада өзүнүн маданиятынын жол-жобосу бар, сахнада жүрүш туруштун өзгөчө бир өзгөчөлүктөрү бар да. Тамашоодо менин өзүмдүн образым ошол команда менен чогуу чыгып мен основной эле затравщик. Затравщик болуп ошол жагынан. Образым десе Мигель досубуз дагы студияда айтып кеткендей, айырмасы жок, универсал. Колдон келишинче. Эгер көзүм жетпесе ойнобойм. Көзүм жеткен болсо кемпир десе кемпир. Кыз десе кыз деген. Көпчүлүк учурда кайсыл образды мыкты аткарасың? Негизинен Бардай неме ооруган адам. Арык. Бираз азый түшкөн деп кой. Бир жарым ай эч нерсе жебеген. Чын эле мындай кылса жыгылып чыгат. Ойногондо эле образ. мен таштан чыкпай калат Ушундай образ. Анан негизи тамашачы адам кандай адам болуш керек да? Кээ бирки адамдар мүмкүн арасында кичинекей жаштар сиздерди көрүп тамашачы болом деген. Анан ушул тамашоо эмнени күтүп турат? Кандай нерсеге тарбиялайт тамашалоо адамды? Мен айтайынбы? Кандай адам? Макул айтыңыз. Мындай адам болуш керек десең. Тамаша. Сиздин агаңыз жооп берсин. Чындыгында бул тамашоо мына чыкканына 9 жыл болсо ачылганына бул таланттуу жаштар үчүн бир трамплин болду десек туура болчу да. Себеби дегенде ошол жерге чыгып талантын көрсөтүп бүгүнкү күндө мен уга элекмин тамашоого катышкан бала бул жаман жолго кирип кетиптир, же ичип кетиптир, чегип кетиптир деген укканым жок. Кудайга шүгүр, тамашоого чыккан балдардын жок эле дегенде 60% бүгүнкү күндө элге аттын кашкасындай эле таанымал даражага жетишти. Бул жерде Эрмек Нурбаевдин эмгеги өтө чоң, ошондой эле алдына койгон максатына жетип отурганын бир белгиси. Ошолорду көрүп, кийинки жаштардын кызыгуусу артып жатат. Эгерде бул жаман жолго тарбиялаганда жаштар эмес чоңдор дагы эле жок болбойт дейли. Мен чакырам тамашоого, ойногула, келгиле. Анан мисалы Бишкектеги тамашоодо же болбосо Оштогу тамашоодо эле тартип өтө күчтүү. Сахнанын артында ал нерсе көрүнбөйт. Ал жерде мисалы ошол жерде оюнчулардан бирөө чекпейт.
сигарет башка бирөө ичпейт же мындай. Эгер сен сигарет чеккен ичкен болсоң, командаң менен кетесиң айына. Ушунчалык тартип каттык. Ошолордун айткан деген. Бир эле адамдын ушундай бир аю менен бир команда ойуна чыгып кетет. Ошончолук тартиптүү. Демек, тартипке дагы маданият жаатында кантип алып жүрүш бар, демек бардык жактан тарбия бере алат, бул чоң бир мектеп десек болот. Келиңиз эми баягы жуп болсун, бардык нерсенин жуу менен болгон жакшы дейт. Сизден дагы бир жакшы чыгарманы уксак эртең менен. Элдерибиздин маанайын көтөрүү максатында ошол эле ошол жерден бери айтып Нурсултан Мамажанов деген биздин агайыбыз Устатыбыз Өтүңө деген чыгарманын ээси агайыбыздын жакшынакай упактары болуп турат десек да турат. Нурсултандан бир аккордеондон коштоосунда бир азыр мүмкүн болсо сен чертип берсең ушул жигиттерден. Чогулду эле. Менен эле болду. Жок, бир куплет эле өзү. Нурсултан мени жаман көрөт. Демек бизден ошол тамашачыларга жакшынакай тамгалар даярдап койгонбуз. Демек азыр тамашачылар кандайдыр деңгээлде күчтүү экенин көз чыгышына. Тапкыч экендигин, Мына жакшынакай Йо тамгасын агайыбыз көрсөтөлү. Ал эми ошондой эле мына жерде 3 тамга бар. Бул тамгаларда татаалдыгына карап туруп берели. Кимисине берели. Бул ортодогу бага болсун, Нурсултан, Ал эми кимисине берели. Кайсы тамга? Демек азыр Канаттан чогусун. канаттын тамгасы бизге калаттап бар. Демек азыр ар бириңиздерге мындай бирден тамга бердик. Кесиптешмекөбүз азыр каалаган суроону беришибиз мүмкүн. Ошол суроону бергенде сиздер ошол тамгалар менен жооп бересиздер. Биринчи ушул жактан Т тамгасынан Башталганда, да? Албетте. Бирден гана жооп айтабыз. Бир суроо айтабыз. Мисалы үчүн тамаша силер үчүн эмнеси? Т тамгасынан жооп беребиз, ал эми ошондой эле Ж тамгасын, анан агайыбыздан Ё тамгасынан. Демек, суроо. Биринчи суроо. Жашоо силер үчүн эмне? Жашоо Тудан жооп берсин. Тудан. Табышмактуу тагдыр. Табышмактуу тагдыр. Жашоо да. Жашоо жыргалчылык, жашоо жалгыздык, жизнь. Жалгыздык. Жүзүмдө. Демек, сон. Жашоо йогурт. Демек, кийинки суроо. Аял силер үчүн эмне? Аял татнакай тили захар дейт. Тили тахар. Ж тамгасынан кет. Аял жашоодогу жакшы жар. Ал эми канат агайыбыз үчүн Аял ёж. Тур деп саят. Саят. кийинки суроону сен берип көрбөйсүң бакынча чыккан. Калган суроо. Эмне деп берсең? Менде ардам болупту негизи. Силер кандай автоунаада келдиңер? Биз Тикода. Тикода. Жипте. Ёпошка. Ёпошка. Кайсыл тамак жагат? Тамак мага толто.
Толто. Толто чакат. Толто. Толто деген тамакты мен Жигер. чалат. Йогурт чыгат. Кызым көз жейбиз да. Кызыма жарым жабам, өзүм жеп алам да. азаматсыздар. Негизи тамашачылар абдан тапкыч келишет. Чындыгында тапкыч келиңиздерди далилдедиңиздер. Демек, сіздер ең таптардыңыздар, ошолар бір тамға сіздерге бізден береді. Үйгө алып барып. Аха. Демек, бул жерден биз баягы убакыт деген убакыт экен. Бизге бөлүнгөн убакта соңуна чыгып баратат. Сиздерге эркин микрофон узаталы, жалпы журтубузга кабыл тилегиңиздер болсо. Дагы бир жолу эми эртеп башында эле жакшы саламдаша албай да калдык. Эми менен дагы бир жолу саламдашайлы. Ассалому алейкум. Бүгүнкү кутлуган күнүңүздөр менен, кутлуган таңыңыздар менен бүгүн ушул бизди чакырган биринчилерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Рахмат. Теле көрүүчүлөрүңүздөр көп болсун. Ар дайым ушул эртең таңда биз сыяктуу коноктор көп келип, элге жакшы маанай тартууласын. Ошону менен бирге кыргыз элине жалаңыз жакшылык каалайм, тынччылык, ынтымакчылык каалайм. Анан негизи үчөөбүздүн мындай айтканда кылган негизги ишибиз тамадачылык, тойдо жүрөбүз, элдин кызматында. Биз отурсак турса эле дуа кылабыз. Эй Кудай, эл той кылса экен, анан бизди заказ кылса экен. Элибизде той болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Жаштарды тамашоого, тамашоочулар менен келип отурабыз, тамашоого чакырабыз. Бул жакшы мектеп, ийгилик. Анан балдарга дагы алдыңкы оюнуңарга ийгилик. Рахмат. Аха. Албетте эле биздин жашап жаткан ар бир күнүбүз Кудайдын берген белеги экенин унутпайлы. Жалпы кыргыз элине алтын баштар аман болсун дейли, алтын элебиз оорубасын дейли. Анан ушул жыр тамгасын бергендей, жалпы жумурай журтубуз жакшы жашап, жашоодон жаңылбасын дейли. Азаматсыз. Мындай точно. Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу теле көрүүчүлөр. Мынакей жакшынакай маек болду. Баарыңыздарга эркин микрофон бергенден пайдаланып, ийгиликтерди каалайбыз, урматтуу кыргыз элин. Ар дайым ушул күнүңүздөр жарык болсун, жүзүңүздөрдөн маанайыңыздар ар дайым ачык болсун. Эң алгач ушул ата-энелерди сыйлаган, урматтаган жаштардан болуп, баарыбыз жүрүшүбүздү каалайбыз. Силерге дагы ийгилик, ушул Оштоо телеканалы ар дайым өнүгүп өсө берсин. Көптөгөн конокторду чакырып, ушул куттуу студияңыздарда жакшы бир маектер куруп жүрөңүздөр дейли. Чоң рахмат. Сіздерге дагы таң эрте рахмат. Атартып, жол карытып, биздин эфирге келип бергениңиздер үчүн чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ошондой эле тамашоо ар дайым алдыда утуп, быйылкы жылы чемпион болуңуздар деген ниетте калабыз. Эми урматтуу теле көрүүчүлөр, биз эфирдик сапарыбызды ала карай улантабыз. Демек бизде Алдыда бүгүнкү күндө оюнубуз бар, оюнубуз бар. Демек камданып даярданып туруңуздар. Биз байланышта теле көрүүчүлөрүбүздү кабыл алабыз. Бизде саналуу гана мүнөттөрүбүз калды. Демек азыр алдыда бир музыкалык чыгармага кезек берели. Жок, кестеш, бизде аба ырайы бар экен. Негизи Кыргызстандын аймактарында кандай аба ырайы күтүлүү экен, ошол тууралуу маалыматты алдыңкы мүнөттөрдө көрөбүз. Саламатсыздар бардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү күнгө күтүлгөн аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Бүгүн өлкө аймагында жаан чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы Ош шаарында 10-12 градуска жылуу болот. Ал эми алдыда калган аймактардагы аба ырайы тууралуу маалымат. Сиздер 2 декабрга күтүлгөн аба ырайы менен тааныштыңыздар. Бүгүнкү күнүңүздөрдү ачык аба ырайы менен кошо ийгиликтер коштосун. Аман болуңуздар.